Assalamu alaikum hurmattuu sport көрүргөндөрү, көгбөрүү сүйүүчүлөрү, силер менен кайрадан Onnit Top каналы. Көп күткөн күн дагы келди. Эртең Ысык Көл облусунун Чолпон Ата шаарында жайгашкан ат майданда Норуз 2022 мелдеши старт алат. Азыркы учурда Чолпон Атанын ат майданында 1-чи лиганын чучулагы болуп өттү. Алгачкы күндөрдө оюн талаасында 1-чи лиганын командалары чыкмакчы. 1-чи лигада 24 команда оюн алып барат. 24 команда 3 командадан 8 тайпага бөлүндү. Тайпалык оюндар 15 минутадан 3 таймга созулат. Андан кийинки баскычтагы оюндар, тактап айтканда чейрек финал, жарым финалдык оюндар кадимкидей эле 20 мүнөттөн болот. Ал эми жогорку лиганын оюндары дагы 20 мүнөттөн болот. Андыктан эч камсанабаңыз. 13-чү, 14-чү, 15-чү март күндөрү 1-чи лиганын тайпалык беттештери ар бир күнү Gün sayın 8'den betteş orun alat. 15. Mart günü Jorku Liga'nın çüçü kılağı bolot. 16. Mart Jorku Liga. Jana Taypalık 2 betteş. 17. Mart 1. Liga'nın çeyrek finaldık baskışının betteşleri. Oşun dere Jorku Liga'nın 2. turduğu oyundarı bolot. 18. Mart Jorku Liga'nın 3. turduğu oyundarı. Jana oşun dere Cowboylar menen görsetme oyun bolot. 19. Mart günü 1. Liga'nın jarın finaldık betteşleri. Amerikalı Cowboylar menen görsetme oyundar. 20 март 3-чү орун үчүн беттештер. 21 март финал болот. Эми чучукулакка токтолсок, 24 команда төмөнкүдөй болуп бөлүндү. А тайпасында Ысык Көлдүн Кабылан жана Саякбай Ата командалары жана Таластын Дөөлөт командасы жайгашкан. Б тайпасында Нарындын Ак Барс жана Кыран командалары, ошондой эле Чүйдүн Ысык Ата жааты жайгашкан. С тобунда Бакуат Талас, Казарман жана Жумгал командалары орун алган. Д тайпасында Аламүдүн, Алай жана Четинди командалары жайгашкан. Э тайпасында Ийгилик, Акшумкар жана Айтанга командалары күч сынашат. Ф тайпасында Жетөгүз, Мектеп Көкбөрү, Афият командалары оюн алып барат. Ж тайпасында Төшбулак, Токтогул жана Намыс курамалары өз күчтөрүн сынашат. Аш тайпасында Жаштык, Чаткал жана Ат Башы командалары орун алган. Урматтуу көгбөрүү сүйүүчүлөрү, биздин каналга жазылууну унутпаңыз.